Навои, Юнус Эрме, Махтум Коли, Абай, Шакирим, Тукай жана башка шаарлардын ысымы менен тең катар турат жана алардын арасында чолпон жылдыздай жанып келе жатат. Суу сабыры болушу, анын жыян ээси Фергана Кубас. Биздин улуу мураскерибиз, классик акыныбыз, кыргыз адабиятындагы көрүнүктүү, доордон туу өзүнүн актуалдуулугун жоготпой жашап келе жаткан залкар акыныбыз Токтогул Сатылгановдун 150 жылдык салтанаттуу кечесин Түркия мамлекетинин Борбор шаары Анкара каласында өткөрүп жатканыбыз албетте бүгүнкү кыргыздын урпактарын толкундатат, сыймыктанабыз. Ал үчүн биз бүгүнкү кечте отурган Анкара шаарындагы Түркия мамлекетинин интеллигенциясына, Түрксой эл аралык уюмдун жетекчилерине терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бабам менен тегимде учурашып тоюп турабыз мына муду түрктүн да жеринде. Кебибиз чыгып жаңыдан аткене халкыбыз билген тегинде кадырдуу ушундай жеринде. Жакшы жайдарым, көлөкөл майданым.